Ассалому алейкум баарыңыздарга! Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллахым баарыңыздарга ден соолук берсин. Кызымдын ден соолугуна, кызымдын ушу операциясына салым кошуп жаткан ар бир кыргыз элиме чоң рахмат айтам. Дуба кылып жаткан элиме рахмат. Иншаллах, буюрса, Аллахым дубаңарды кабыл кылсын. Силерден сураныч: азыр кызымдын операциясына деген 22 000 доллар деген, ошол акчадан бизде 30 проценти чогулуп калды. Буюрса, сиздерден сураныч, мүмкүн болушунча, колуңардан келишинче дагы бир жолу аракет кылып жардам берип коюңуздар, сураныч. Азыр кызымдын ден соолугу аябай тяжелый болуп атат, ошондуктан бизде аз гана убакыт калды. Мүмкүн болушунча ошо жардам берип турсаңыздар, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Аллахым дубаңарды кабыл кылсын. Баарыңарга чоң рахмат.